Акшынын эл аралык республикалык институту ар жыл сайын же кайсыл бир маанилүү өнүктүк окуялар болгон сайын маал-маалы менен сурамжылоо жүргүзүп турат. Бул иретте 1,5 миңге чукул адам өз оюн билдирип суроолорго жооп беришкен. Тизмеде төбөсү көрүнгөн Кыргызстандагы 20 адамдын аты-жөнү көрсөтүлгөн. Бул сурамжылоодо мамлекет башчысынын аткарып жаткан иштерине, аракетине карата пикирлерин билдиришкен. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров рейтингтин сап башында. Эл аралык республикалык институтунун улуттук сурамжылоосунда Кыргызстандын президенти респонденттердин 91% ишенерин көрсөтүүдө. Сурамжылоо 2023 жылдын 5 майынан 25 майына чейин жүргүзүлүп, ага 18 жаштан жогорку курактагы 1492 кыргызстандык катышкан. Таблицада жалпысынан Кыргызстандагы 20 таанымал саясатчынын аты-жөнү жазылган. Алардын айрымдарынын рейтинги тууралуу да айта кетелик. Президенттен кийин экинчи орунда Жогорку Кеңештин депутаты Нуржигит Катырбеков турат. Ага респонденттердин 69% ишенет. Бир гана пайыз айырма менен андан кийинки орунда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташеев турат. Ага респонденттердин 68% ишенет. Белгиле кетсек, 2022 жылдын апрелинде жүргүзүлгөн сурамжылоонун жыйынтыгында Садыр Жапаровко респонденттердин 38% ишенерин билдирген. Ушул эле адамдар айрым саясатчыларга карата ишеним азайганын айтышкан. Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Атахан Мадымаровко респонденттердин 6% ишенерин айткан. Өткөн жылдын сентябрь айында бул көрсөткүч 10% болчу. Албетте, суралгандардын арасында эч кимге ишенбейм, эч ким деген жоопторду бергендер болгон. Же болбосо арасында жооп бере албайм, билбейм дегендер бар. 1,5 миңге жакын адамдын бул 17% 29%га чейинки жоопторун угалышкан. Бул сурамжылоодон улам ЛТР каналынын аймактагы жана Бишкектеги кабарчылар да карапайым элге микрофон сунуп, мындай суроолорду берип, жалпы элдин маанайын байкадык. Садыр Жапаров жана анын командасы бүгүнкү күндө кандай иштеп жатат деген суроону коомчулукка берүүнү туура көрдүк. Биз азыр Чүй облусунун тургундарына сурамжылоо жүргүзүп көрөлү. Ар бир адамды угуп, ар бир адамдын үйүнө барып, ар бир адамдын сураган, мен дагы ушу социалдык жактан кат көп жасап, 10 күндө менин жазган каттарым ответ келет дагы, биз аябай колдойм жана аябай ыраазыбыз балдарым. Саламатсызбы же айтсаңыз, президент Садыр Жапаров жана анын командасы кандай иштеп жатат сиздин оюңуз? Эми баягы кыргыз элине келин менен президент жакпайт. Канчалык төбөң менен жер кассаң деле президент жакпайт ишкылып. Менинче жакшы эле иштеп атат. Эми бир аз өзгөрүү бар. Көп жасай албай атат, себеби ага буттосуулар көп да. Салам алейкум, мэке, айтсаңыз, президент Садыр Жапаров жана анын командасы кандай иштеп атат сиздин оюңузда? Аябай сонун иштеп атат. Камчыбек Ташиев, алга. Здравствуйте. Президент Садыр Жапаров и его команда как работает? Отлично, дай бог ему здоровья. Побольше пускай сажает ментов. Дай бог ему здоровья. Так держать, молодец. Спасибо. Молодец. Салам алейкум, айтсаңыз. Мен өзүм деген Россияда жашайм. Анан Россиядан келгениме 4 эле күн болду, бирок мен Садыр Жапаровду ушунчалык уважать этем. Анткени анын иштерин постоянно эмеден YouTube'тен көрүп турам. Садыр Жапаров жакшы иштеп атат. Мына асманды көрсөтүп атат, Кыргызстанды дүйнө жүзүнө таанытып атат. Канча иностранецтер келип атат. Ошо Садыр абаны колдойбуз. Ташиев экен, жакшы иштеп атат, молодец. Эже, саламатсызбы? Эже, айтсаңыз, Садыр Жапаров жана анын командасы кандай иштеп жатат сиздин жаранды коюңуз? Неме? Кандай иштеп жатат бул? Жакшы эле, жакшы иштеп атат, эң сонун. Аракеттери көп, аябай. Эсе ушундай президент ушундай темп менен жашап алса жакшы болот, Кыргызстан өнүгөт деген ойдомун. Жолдо көп жүрөбүз. Жол оңдолгонуна Кудайга шүгүр. Алла ушуга эмеге күч кубат берсин. Ал эми Баткен жергесиндеги жергиликтүү элдин көз карашы мындайча экен. Баткен шаарынын тургундары президент Садыр Жапаровдун ишине кандай баа берет? Биз азыр ушул жергиликтүү элден сурамжылоо жүргүзөбүз. Андан эсе кеттик. Ушундай. Президент Садыр Жапаровдун ишине кандай баа бересиз? Жакшы баа берем. Себеби мен мурдагы президенттерге караганда жакшы иш кылып атам. Тарыхы билдирип атам. Шүгүр кылабыз, шүгүр. Жакшы. Президент Садыр Жапаровдун ишине кандай баа бересиз? Себеби бүт коррупционерлерди жок кылып атат. Анан көп немелерге пайда кылып атат.
Эми Ош жергесинин жашоочуларында пикирлери ар түрдүүчө. Биз азыр президент Садыр Жапаров жана анын командасы кандай иштеп жатат, бул суроого шаар тургундары, Ош шаарынын тургундары кандай жооп берет, камераны үзбөстөн ой пикирлерин угуп көрөбүз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жаман эмес, бирок мен азыр саясатка болгон кызыгым анча жакшы эмес. Ошондуктан азыр менин оюмча жакшы деп ойлойм. Нормально эле иштеп атат, жагып атат бизге эле. Мына уже өзгөрүштөр болуп атат. Текин-секин жолдор асфальт болуп атат. Ну нормально. Чем башкаларга караганда жакшы иштеп атат. Мына жолду оңдоолор бүткөндөн кийин айтам, азыр тыгын бардык жерде жүдөп атабыз. Ошол жолдор оңдолуп бүтсө, ошол оокат жолу. Анан оштогу центральный жолдор оңолуп, кичине адамдар көчөдө кеңири басып калганда анан айтам. 31 августка чейин ошолор бүтсө жакшы дейт. Коёң менен чыгарбай эле. Уят. Садыр Жапаровдун командасы жакшы эле деп ойлойм. Айрым гана кемчиликтер болбосо өлкөдө жакшы иштер болуп жатат. Биз кубанып атабыз жараткан иштерине. Мурунку алдыңкы президенттерден караганда жылыш жакшы. Менин оюм ушул. Садыр Жапаровдун президентибиздин бүгүнкү келген күнүнө мен өтө кубанып атам да. Себеби буга чейинки канча иштер болгон а бизде. Көп иштер болду. Эми кандай дейбиз? Алла ынсап берсин. Самый главный элибизде тынчылык болсун. Абдан сонун иш алып барып жатат. Жакшы, жакшы баа беребиз. Ошо келгенден бери бизде көп нерсе ишке түштү. Мисалы Ош областында көп нерсе бизге иштен ашып жатат десем жаңылышпайм. Президенттердин эң талкоо менин оюмча Садыр Жапаров. Талас элинин пикири кандай болсо ошол бойдон чагылдырдык. Талас областынын тургундары президенттин иши тууралуу кандай пикирде? Сөмканы үзбөй жеринде сурап көрөбүз. Саламатсызбы беже? Сизден сурап көрөлү дегенбиз да. Президенттин ишине кандай баалайсыз? Президент жакшы эле кылып атат ай. Мындан артык кандай президент керек? Мына бүттүгүн пенсияны көбөйтүп атат. Бүттүгүн текшерип атат дейм да, коррупциялар жок кылганга аракет кылып атат, жалгыз өзү кантип жетишмек эле. Кандай деген баа бере аласыз? Эчтеке деп баа бере албайм. Президентке? Бере албайм эми президентке. Жакшы, жаман? Айта албайм эчтеке. Өтө жогору баалайм, азыр жакшы иштеп атыр. Азыр баягы караганда өтө жакшы эле деңгээлде. Рахмат, түшүндүк. Жакшы деп баалайм. Рахмат. Ассалому алейкум аке, кандайсыз? Президент Садыр Жапаровдун ишин кандай баалайсыз? Командасынын ишин кандай баалайсыз? Мурункулардай эле го дейм. Айырмасы жок. Рахмат. Салам алейкум байке. Мүмкүн болсо. Кандай баалайбыз? Энди өткөндөгүлөрдөн караганда жакшы иштеп атыр. Жакшы жумуштар жасап атыр, айлыктарды көтөрдү. Тек кана ийгилик каалайм. Талас тургундары өздөрүнүн пикирлерин өз эрки менен каалагандай билдиришүүдө. Мындай болчу тройкада жүргөн эмес, жегенден башканы эч ким билген эмес. Азыр чыне мына карачы Таластын чинөсүнө эле канча жерде асфальттап, канча жерде эме кылып берип атыр. Мындай өмүр болгон эмес. Кандай болду? Нормально эле, азыр жакшы иштеп атыр да. Сиздин пикириңиз? Баары жакшы жүрүп атыр. Садыр Жапаров. Сиздин пикириңиз байке? Президенттин ишин кандай баалайсыздар? Командасынын ишин кандай баалайсыздар? Жакшы эле. Жакшы иштеп атыр азыр бала. Мурункуга караганда аябай эле жакшы. Биздин Озеке сурамжылообузга да катышкандардын арасында суроого жооп бергиси келбегендер же шашып бараткандар, кандай иштер аткарылып жатканы туурасында кабары деле жоктор бар. Бул коомдогу кадырсыз эле көрүнүш. Мен жаранды оюм боюнча өтө начар иштеп атат. Карапайым адамдарды такыр карабайт. Мисалы үчүн менин эки инвалидим бар, баламдын соту болуп атат. Же прокуратура иштебей койду. Прокурордун баарын жоготуш керек. Ну еще надо, наверное, время ему дать. Спасибо. Ну, мне нравится, как он работает. Спасибо. Ой, билбейм, айлана энди. Саламатсызбы. Айтсаңыз, президент Садыр Жапаров жана анын командасы кандай иштеп жатат сиздин оюңуз? Менин оюмча көптөгөн айтылган убадалар ишке аша элек. В целом, ну, я понимаю, что это очень такая долгая политика, но в целом укмуштуудай өзгөрүүлөр болгон жок деп ойлойм. Оюңуз без комментариев можно? Мен жарандык оюмбу
жакшы эле иштеп атат окшойт сияга. Бирок четиндеги коррупциялар дагы эле баягы илгеркилер дагы эле жүрөт да. Аларды четинен четинен жазаласа эле кудайым бир соңолобуз. Жакшы же жамандыбы? Орто. Бирок жалпысынан алганда президенттин 2 жылдан ашык убакыттан бери бул кызматка киришкенден бери көпчүлүктүн колдоосу дагы деле сезилэрлиги экенин байкоо болот. Мисал иретинде дагы бул сурамжылоону айта кетүү керек. Буга чейин ушул эле жылдын 10-чу майдан 25-чи майына чейин БМУ алдындагы коомдуу изилдөө борбору тарабынан жүргүзүлгөн учурдагы коомдук саясий кырдаалга жана жогорку жетекчилигинин ишмердүүлүгүнө баа берүү деген темада социологиялык изилдөөнүн жыйынтыгы чыгарылган. Сурамжылоого катышкандардын көпчүлүгү акыркы 2 жылда өздөрүнүн жашоосундагы оң жылыштарды белгилешкен. Жарандардын колдоо рейтингиндеги лидерлердин башында президент Садыр Жапаров болду. Анын ишмердүүлүгүн сурамжылоого катышкандардын 80%дан ашыгы колдогон. Сурамжылоо учурунда калктын басымдуу бөлүгү президенттен 2 жылдык ишине оң баасын берген. Ошентип республика боюнча оң пикирлердин жалпы үлүшү 80%дан ашкан. Бардык областтарда Бишкек жана Ош шаарларын камтыган сурамжылоонун алкагында кыргызстандыктардын өлкөдөгү азыркы коомдук саясий жана экономикалык абалды кабыл алуусу жана баасы, ошондой эле алардын өлкөнүн жогорку жетекчилиги болгон президенттен жана министрлер кабинетинин ишмердүүлүгүнө карата мамилеси изилденген. Бул социологиялык сурамжылоо 2022 жылдан бери коом изилдөө борборунун социологдору тарабынан Кыргызстандын социологиялык ассоциациясы менен тыгыз кызматташтыкта Кыргыз барометри долбоорунун алкагында жүргүзүлүп жаткан мониторингдин изилдөөлөрдүн кезектеги толкуну. Эң башкысы сурамжылоо же болбосо кайсыл маселе же адамдар тууралуу рейтинг аныктоодо алардын билимин, мамилесин же жүрүм турумун сүрөттө, салыштыруу, түшүндүрүү же божомолдоо үчүн маалымат чогултуунун эң кеңири колдонулган ыкмаларынын бири. Айтор сурамжылоонун түрлөрү көп. Жеке сурамжылоо, бетме-бет маек, түздөн-түз респонденттердин жашаган жери боюнча өткөрүлөт. Көчөлөрдө жүргүзүлөт. Мисалы, соода боюнча, борбордук, зал тест менен вариет. Бул бардык маселелер боюнча калктын ар кандай топторунун пикирин билүү мүмкүнчүлүгүн берет. Ар кандай багытта тууралуу алгачкы маалыматты алуу таралган ыкмалары болуп саналат. Изилдөөнүн негизги түрлөрү тез жыйынтык, натыйжалуулук, жөнөкөйлүгү менен мүнөздөлөт. Бул орнотуулар саясатчылар, ишкерлер, мектеп мугалимдеринин арасында суроо талап сыяктуу изилдөө жүргүзүлөт. Суроо ишенимдүү жыйынтык алуу үчүн суроолордун кандай изилдөө жылы, билим берүү респонденттердин жана алардын жашы негизинде тандалып алынган. Тилек Айталиев, Жакшылык Исаков, ЛТР, Жумасарев.